Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Сиздердин назарыңыздарга бүгүн бир жакшы төрт баш соолук койлорду жана мына ушул кочкордун сатылышы тууралуу кабарлайбыз. Кочкор алты тиш болуп атат. Күздүк козу болчу, мына быйылкы күздө буюрса алты тишке толот. 2 жыл койго коюлду. Козулары аягында бир токтонун видеосун кошуп койгонбуз. Ал эми койлор тууралуу маалымат: койлор орто жаштагы койлор, чоң чоң тандалма койлор. Булардын тиштери дагы, сүрөттөрү бар. Адрес Кара Кулжа районунда, жеткирип берүү баардык багыттарга уюштурулат, кудай буюрса. Койлордун баалары боюнча 22 000 сомдон бир аз кеми бар. Койлор жакшы, козуларды берген койлор. Ден соолуктары, желиндери баардыгыныкы жакшы. Кочкор тууралуу маалымат: кочкордун каны афган гисар аралаш, бою 95 сантиметрге жакын тегерегинде, кубуту аябагандай жакшы. Мына ушул аягындагы чуркап чыккан токту ушу былтыркы козуларынан ушул кочкордун. Ал эми бул койлордун тиштери. Кочкордун баасын келишебиз, туугандар. Кимге жаккан болсо, туура келген болсо, чалып байланышыңыздар. Ар дайым сиздердин кызматыңыздардабыз.